Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 15 май 2025 жыл, туугандар. Мен сиздерге 30 адырдын центрине жакын эле жерде жайгашкан птица фабрикадан сатыла турган 6 сотых жер участок жөнүндө маалымат бермекчимин. Жери тегиз, кызыл китеби бар, документи так. Жайгашкан жери да сонун жерде, үйлөр көп, беш кошкон эл, туугандар. Менимче, көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Эң негизгиси, таза суу бар, свет бар. Келүү жолун түшүндүрөйүн. Эгерде Ош шаар тараптан келген болсоңуздар, бул 30 адырдын биринчи светофору. 30 адырдын центрине бир аз эле жетпейт. Ушул светофордон сиздер оңго бурулуп, түп түз чыгып барсаңыздар, бул жакта птица фабрика деп коет, Кеңеш айылы деп коет, аттары көп экен. Түз чыгып барасыздар. Ошол птица фабриканын оң тараптагы тупик көчөсүндө сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. Бара бериңиздер, маалымат берем, туугандар. Анчалык деле алыс эмес. Дальше өйдө тарапка бир аз эле жүрө турган болсоңуздар, 30 адырдын центри болуп калат. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө сатылуучу жер участоктун алдына дагы келдим. Мына ушул мен айткан чоң, эң негизги көчөнүн эле боюнда сатылуучу 6 сотых жер участогубуз жайгашкан. Маалымат берип баштайм. Баасы видеонун аягында сөз менен айтылат, а ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылып турат, туугандар. Мына көчө ошо тупик экен, бул жакта дагы бир эки участок. Кыскасы, жакшы, туугандар. Мына, тупик көчөнүн эле боюнда тынч, сонун жер экен, абасы таза, салкын шамал жүгүрүп турат, үйлөр дагы көп, туугандар. Коммуникация боюнча айта турган болсок, таза суу бар, свет бар, беш кошкон эл. Ар ким ар тараптан көчүп келип, мына ушундай үй салып жашап аткан учуру. Мына бул жакта деле үй бар экен, көрдүңүздөрбү? Ушундай. Так, бул көчө 6 сотых, ушул 20га 30. Көчө тарабы 20 болот дагы, бул жака узуну 30 болот, 20га 30. Жери тегиз. Бул наркы границасы ошо забор турат го бетондон, ошол жерге чейин. Мына жак болсо кошунанын фундаментине чейин. Фундаменттен бери жака 20-30 сантиметр калтырдык деп ээси мага маалымат берди. Кыскасы, сонун, туугандар, тегиз. Каалаган проектте фундаментти куюп, каалагандай үй сала бересиздер. Лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка ушул сатылуучу жер участоктун видеосун жиберип коюңуздар, алар дагы кирип көрүп коюшсун. Негизи азыр жер издегендер көп, именно пустой жер издегендер көп, туугандар. Анан 30 адырдын центрине деле жакын экен. Ошко деле жарым саатта жөн эле кирип барасыздар. Азыр 30 адырда кыйла өнүгүп кеткен, а мектеп, бала бакча, мечит, магазин, кафе, чайхана, самомойка, баардыгы 30 адырда бар, туугандар. Маршруттук каттамы дагы бар, шаардын бурч бурчтарына каттап турат. Так, ушул мына 6 соток, жакындатып көргөзүп коеюн сиздерди, көрдүңүздөрбү? Ушул тегиз, сонун болуп турат. Дагы эмне маалымат берейин, туугандар? Суу бар, свет бар. Бул жакта үйлөр көп. Азыр мына көчөнүн аяк тарабы болуп калат экен, ошол себептен жанагындай үй аздай көрүнө берет. Кийин келип көрүп кетесиздер, менимче, көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Так, туугандар, кыска нуска маалымат бердим, эми баасын айтайын. 6 сотуктун баасы 2 миллион сомго бааланды. Анан кеми бар, айткан баасында эч ким сатпайт. Балким, 1 900 000гө, балким, 1 700 000гө, балким, 1 800 000гө берет. Ал жагын ээси менен өзүңүздөр соолашасыздар. Азыр жерди жөндөн жөн сатпайт, акча керек болгондо гана сатат. Себеп деген азыр жер кымбаттап атпайбы. Баарыңыздарга ийгилик, колдон чарбаңыздар. Жер алган адам эч качан утулбайт азыр.